Анан экинчи маселе азыр мына бияка чыгабыз. Биз өткөндө 3-этажын буздурдук элек. Азыр болсо кайта курулуштар кетип атат. Бир бузуп, бир көтөрүп, ончук эмес да. Мына могу эми кандай бул биз 3-этажын бузуп кайта көтөрүп атасың. Бияк парапет да? Это парапет. Бул мына внутрь водостокко дейм бияка, Жок, азыр силер жанакы эмеге алып келесиңерби, эскизге? Биз мен мынакей, мен айтып коеюн. Акыркы силер берген сунуштаманы биз өткөрбөйбүз. Болгону өзгөртүүгө киргизиле турган нерсе бул жанакы муякта 1 этаждуу здание болчу, Медер Тарелович. Ошону белгилеп кетебиз. 1 этаж зданияны биз общий эме концепция болсун деп биякта алтынбы бирдемкеден магазин бар болчу. Биз ошол этажды кошуп кеттик бияка. Азыр демонтажды жүргүзгүлө, 3-этаждын демонтажын могу эмелерин баары бүтсүн до последнего. Бир да курулуш могу парапетти башка шылтоо менен жасалбасын. Могуну азыр решениясын бергиле. Решениясын бергиле, чтобы мы волнообразный могу конструкцияларын баарын реализовали здесь. Хорошо? Анан урматтуу мына жыйындын катышуучулары, урматтуу архитекторлор, долбоордун ээлери, мен бир нерсени айтып кетейин. Биз бир эмес, бир нече жолу келдик. Бир нече жолу социалдык тармакта талкууга да алындык. Анан бул жерде, бул жеке менчик жерде болгондон кийин курулуш иштерин баарын мынакей бизде курулуш министрлиги тарабынан көзөмөлдөнүп. Биз болсо шаардын кызыкчылыгын бир нече жолу айтып силерге түшүндүргөнбүз. Токтоткула, айрым нерселерди курулуштарына токтоткула, бир эмеге алып келгиле фасадканда. Бирок тилекке каршы мына биз укпай калдык. Бүгүнкү күндө чечимдерди биз мынакей бизде механизм бар, бул градсовет жана тиешелүү службалар менен биз чечимдерди чыгарабыз. Эгер азыр долбоордун алкагына алып келинбесе, биз бул дагы имаратты бусканга барабыз. Шуну атасаң, биз чечимди кабыл алганга даярбыз, жоопкерчиликти алганга даярбыз. Ошону бир түшүнүп коелу. Ошондуктан 5-күнү биз жыйын өткөрөбүз. Силер ошол жана дизайн боюнча чыгара турган эмелериңерди бергиле бизге, чечимдериңерди. Биз фасад менен бир карап, сиз айткандай, эгер адамда жакшы болуп кеткен болсо, бир талкууга алып, коомчулукка да чыгарып туруп, ишти улантып кете беребиз. Атай Муратбекович, силер болсо мобилизация техники жазагыла. Если в понедельник никаких действий не пойдет, Азамат Кадырович, силер давайте именно биздин техниканы киргизгиле. Мы сами снесем, но выставим счет уже ЦУМга. Понятно, да? А бул жерде пока никаких строений не производить, кроме как демонтаж конструкций, которые были в рамках 3-го этажа. Мы эти все конструкции убираем и смотрим их решение. Согласны, да, все участники? Все, тогда мы решили, всем довели до сведения. Хорошо? Все. И фонари. Фонари, остановка после утверждения, чтобы оно совпадало вот с той концепцией.